الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек болсун. Азыркы баяныбызда, албетте, өткөн баяныбызды улайбыз. Шайтан кайсы учурларда адам баласына жакын жолоп, мүмкүнчүлүк таба турган жолдорун айтып кетип атат элек. Ошол жолдорунун бири дагы ал хасаду вал хирс. Хасад — көрө албастык, ач көздүк. Адам көрө албастык кылса же ач көздүк кылса, ушул учурда шайтан ошол адамга өтө мүмкүнчүлүк табып, жакын болуп, ар кандай иштерге алып баруусу мүмкүнчүлүгү бар экен. Мына, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам да айткан: «Хуббука ли шейин ю'ми ва юсимму». Сен бир ишти жакшы көрсөң, бир ишке өтө кызыгып калсаң, кар болуп, көр болуп каласың, сокур болуп, дүлөй болуп каласың. Бирөө жамандаса, көрбөйсүң, укпайсың, көрбөйсүң, кемчилигине көрбөйсүң, ошону аракет кылып кылсам деп, эч кимге карабай ошо ишти кылышка аракет кыласың. Ошол учурда шайтан аябай күчтөнүп, ошол сенин ач көздүгүңдөн же көрө албастыгыңдан пайдаланып, жүрөккө кирип, ар кандай жолдорго алып барышлык мүмкүнчүлүгү бар экен. Ошол себептен эч бир ач көз болбош керек, көрө албастык кылбаш керек. Бул шайтандын сага жакындата турган жолдору болуп эсептелинет экен. Руя анна Нухан алейхиссалам ламма ракиба сафината хамала фиха мин кулли завжайн иснайн. Нух алейхиссалам дүйнөнү суу баскан убакта кемеге мусулмандар салып, жана ошо ар бир жаныбардан жуп-жуп кылып, бир эркек, бир ыргач кылып, кемеге мингизип алган. Баарын мингизип болуп туруп, кеменин ичине кирсе, кеменин бир бурчунда бир шумурайган киши болуп турат. Ага Нух алейхиссалам айтат: «Сен кимсиң? Сен немеге кирдиң?» — дейт. Шайтан экендигин билет да, ал шайтан экен. Шайтан айтат: «Мен кирдим туура. Бул жердеги адамдардын жүрөгү меники, денеси сеники», — дейт. «Жүрөгүгө мен кирип, каалагандай азгыртамын. Денеси мейли, сен жаңағыдай сууга чөгүүдөн куткарып атасың». Нух алейхиссалам: «Тез чыгып кет, көзүмө көрүнбөй», — дейт. «Сен Алланын душманысың, адамдардын душманысың», — дегенде, Иблис алейхилана жалынып жалбырап айтат: «Мени чыгарбай эле кой, мен сага бешта адам баласыдан мүмкүнчүлүк таба турган нерселерин айтып беремин. Шулардын үчөөнү айтамын азыр, бирок экөөнү айтпаймын», — дегенден кийин, анан Нух алейхиссалам: «Мейли, бул кандай нерсе экен?» — деп кызыгып калганда, Алла Таала вахий кылып айтат: «Сен ошол шайтанга айткын, үчөөнү айтпай эле койсун, ошо айтпаймын деген экөөнү эле айтса, ошол жетишет», — деген экен. Ошондо анан Нух алейхиссалам айтат: «Мейли, — дейт, — ал сен айта турган үчөөнү айтпай эле кой, мага ошол экөөнү айтсаң, ошол жетишет», — дейт. Шайтан айтат: «Бул экөөбү ушул ач көздүк менен көрө албастык. Ач көздүк менен көрө албастык мага аябай жакшы дос. Кимге ач көздүк менен көрө албастык болсо, ошол менин досум, ошол менин колумдагы нерсе. Мен аны каалагандай жумшаймын, каалагандай азгыртамын», — деди. Мына, мисалы, көрө албастыктын убайынан мен шайтан болдум. Адам алейхисаламды жаратты, сажда кыл деди. Мен адамды көрө албай, сажда кылбайм дедим, шайтан болуп калдым. Болбосом, көрө албастык кылбаганымда, Алла Таала мүлкү кең, адам бир жагында, мен бир жагында жашап жүрө берсем болот эле. Көрө албастык кылып, бул адам менен улуу болуп кетет деп, сажда кылбадым, акыры шайтан болдум. Ач көздүк болсо, бул адам ата. Алла Таала бейишке киргизип коюп, каалаган нерсеңди жеп, каалагандай жүр деди. Бирок бир даракты көрсөт, ошого тийбейсиң деп. Адам ошончо нерсени жеп тойбой, мисалы, ач көздүк кылып, ушу буудайды жейин деп, буудай жеди дагы, бейиштен куулду. Ошондуктан бул ач көздүк менен көрө албастык өтө бир жаман нерсе. Кимде ач көздүк болсо, кимде көрө албастык болсо, шайтан аны өзүнүн адамы кылып, жүгөнү салып алып, каалагандай жетелеп жүрө берет экен. Ошол себептен ач көздүккө, көрө албастыкка такыр жолобош керек. Бул шайтандын силерге таба турган эң бир мүмкүнчүлүк иши. Жана шайтандын адам баласына жакын боло турган, мүмкүнчүлүк таба турган нерселердин бири шашылыш. Шашылыш да өтө жаман. Адам баласы эч шашпаш керек. Сүйлөгөндө да, бир иш кылганда да өтө жети ойло бир жети өлчө бир кес дегендей ойлонуп, аягын буягын ойлонуп туруп сүйлөш керек же аяк буяктарын ойлонуп туруп, анан бир иш жасаш керек, шашпаш керек. Мына мунун үчүн Алла Таала, Алла, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам да айткан: ал ажалату минаш шайтан ва таани миналлах. Шашышлык бул шайтандан. Шаштыңбы, шайтан шерик болуп алат. Шашпашлык бул Алла Тааладан. Шашпай басымдуулук менен иш кылсаң, Алла Таала сага жардам берет. Шаштың, шайтан сага жардам берет. Руя аннаху ламма вулида Иса ибн Марьям алейхиссалам атат шайтаны иблис. Иса алейхиссалам төрөлгөндө бүт шайтандар Иблис алейхиссалам, Иблис алейхиссаламга келди. Шайтанга келип, Иблиске келип айтышты. Шайтандар: «Бүгүн бир кызык күн болуп атат, таң калыштуу күн болуп атат. Каерге барсак, буттардын баары шылкыйып жерге жатып калган. Эмнеге мындай болду экен?» — деп Иблистен сурашат шайтандар. Ушунда шайтан: «Анда силер ушул жерде отуруп тургула, мен дүйнөнү бир кыдырып келейин, эмне себептен ушундай болду экен, мен билип келейин», — дейт. Шайтан асманга учуп алып, жердин бар жогун кыдырып чыгат. Акыры бир жерге келсе, Иса алейхисалам төрөлгөн экен. Аны көрүп туруп: «Ушул Иса пайгамбар төрөлгөндүгү үчүн ушундай болуп атат экен». Иса алейхисаламды периштелер бүт курчап алып, коргоп отурган экен. Анан келип, шайтандарга келип айтат: «Бүгүн Иса пайгамбар төрөлгөн экен, ошондуктан буттардын баары баштары жерге тийип, шылкыйып калган экен». Негизи дүйнөдө канча адам төрөлсө, мен ошолордун алдында болчу элем. Мисалы, бала төрөлөрдө чыңырып түшөт, ошол убакта шайтан келип, бөйрөгүгө, быкыныга бир бармагы менен сайып коет экен. Ошондон бала кычкырып, кыйкырып түшөт экен. Баардык балдар менен ушинтип жүрөт экен, бирок Исаны мен билбей калыппын төрөлгөнүнү. Чыныгында ошондой болгон. Шайтан баардык төрөлгөн баланы быкыныга бир сайып, кыйкыртып түшүрөт, Иса алейхисаламга жакын жолой алган эмес экен. Эми бул Иса алейхисалам төрөлдү, дин жаңырат, адамдар бүт Исаны ээрчийт, бутка эч ким сажда кылбай коет. Буларды эми азгыртыш кыйыныраак болот. Бирок силер ушул шашылыш жагынан аларга мүмкүнчүлүк тапсаңар болот дейт. Булар шаштыргыла. Шаштырсаңар, силердин жолуңар ачылат. Шаштырып туруп, силер ошону мүмкүнчүлүк таап туруп, аны ар кандай күнөөнү жасатасыңар, андай ар кандай кырсыкка учуратасыңар, ар кандай бир жаман иштерге учуратасыңар, шашылышынан силер пайдаланасыңар деп ушундай деген экен. Ошон үчүн бул шашылыш шайтандан деп ошонун айтат. Эч бир иште шашылбаш керек. Сүйлөгөндө да, бир иш жасаганда да шашылбай жүрсө, иншалла, Алла Таала ага жардам берет экен. ومن أبوابه العزيمة الدراهم والدنانير. Жана бул шайтандын адам баласынан пайдалана турган эң бир жакыныраак мүмкүнчүлүгү бул дүнүйө дейт, акча дейт. Адам баласы дүнүйөгө берилип келсе, акчага берилип кетсе, баардык махаббатыны, кызыгуусун ошого коюп койсо, ошондо да шайтан аябай жакшы пайдаланат. Ушу акча деп жүрүп, дүнүйө деп жүрүп, атасы менен урушат, ага иниси менен урушат, жора досу менен урушат, баарынан ажырап калат. Ошон үчүн көп силер дүнүйөгө берилбегиле. Себеби Бул дүйнө тагдырыңарда болсо, өзү келет, көл аркасынан чуркабагыла. Сен ырыскты кандай издесең, ырыск да сени издейт дейт. Рызк тагдырыңда болсо, өзү келет, издеп жүрүп. Дүйнөдө ошондой. Ошон үчүн бир кичине дүйнөдө бири бириңерди капа кылбагыла, жоро достон ажырап калбагыла, дүйнөгө көп эле кызыкпагыла. Дүйнөгө кызыга турган болсоңор, бул шайтан силерди азгыртып, ошол жоро досуңардан да, бар тууган уруктан да ажыратып коет. Мына бир күн шайтан келип, иблис шайтандарга келип айтты: «Бүгүн бир өтө бир таң калыштуу күн болуп атат, бир дүйнөнү кыдырып келгилечи, кандай күн болду экен?» дегенде, шайтандар бүт дүйнөнү кыдырып, эчтекени байкабай келишет. Шайтан иблис өзү айтат: «Эми мен барып көрүп келейин, силер билбедиңер», – дейт. Барып кыдырып келип айтат: «Бүгүн акыркы замандын пайгамбар Мухаммад төрөлүптүр, ошон үчүн бүт дүйнө өзгөрүлүп атат, буттар баары сынып кетип атат, батыл диндер жоголуп кетип атат. Эми биз адамдар азгыртыбыз өтө кыйын болот, бирок силер сабыр кылып тургула, бир күн болбосо бир күн жол ачылып калат бизге деле», – дейт. Шайтандар пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларга канча келип азгыртып, күнөө жасатып, сүйүнүп калат экен. Анан бир күн шайтандар иблиске келип айтышты: «Биз бул пайгамбардын сахабаларынан таң калдык, айласыз болуп калдык, чарчадык. Канча биз күнөөнү жасатабыз, күнөө жасады деп сүйүнүп отурсак, алар келип намаз окуп эле, күнөөлөрү жоюлуп кетип калат. Ошондуктан бул намаз күнөөнү жое турган нерсе. Эки намаздын ортосунда канча күнөө болсо, намаз окушу менен намаз жоюп жиберет. Бул сахабалар ушундай болуп атат. Биз мээнет кылып күнөөнү жасатабыз, намаз окуйт, күнөөлөр жоюлуп кетет. Эми биз булар кандай кылышыбызды билбей жатабыз. Эгер намаз окубаса, ошо күнөөлөрү жүрөктөрүнө кара чекит болуп жабышат. Күнөө кылган сайын ошо чекит чоңоюп кете берет. Жүрөктү кара чекит каптап калгандан кийин, ал жүрөк биздики болуп калат», – дейт. Шайтан айтат, каалагандай азгыртып жүрө берет. Намаз окуй берсе, ал чекиттер агарып кетет, күнөө жоюлуп кетет, кайра эле дагы ал ибадатты кыла берет, дешти. Ошондо иблис алейхилан айтты: «Силер шашпай тургула, азырынча ушундай болуп атат, бирок буларда азыр дүйнө менен иштери жок. Акырын акырын эки жактан дүйнө табышат, олжо малдарды алышат, дүйнөгө берилет, дүйнөгө кызыгат. Ошол убактан кийин биз буларды азгыртабыз», – деген экен. Ана бул дүйнөгө мухаббат коюш, дүйнөгө кызыгуу, бул деле шайтандын өтө бир адамга жакындай турган, адамдан жакын мүмкүнчүлүк ала турган нерсе, бул дүйнөгө кызыгуу экен. Руя анна Иса алейхиссалам тавассада яман хажаран фамарра бихи иблис. Иса алейхиссалам бир күн, ал киши үйү жок эле, үй курган эмес, далада жатып жүрө берет эле. Каерде түн кирсе, ошол жерде жатып жүрө берет эле. Бир күн бир ташты башыга жастык кылып коюп жатса, шайтан алдынан өтүп калып айтат: «Я Иса, рагибта фид дунья, дүйнөнү таап жыргап калыпсың», – дейт. Иса алейхисаламда эчтекеси жок, бир тыйыны да жок. Ошо ташты жастык кылып жатканына, сен башыңды жастыкка коюп, ташка коюп, жыргап, дүйнөгө кызыгып калыпсың, дейт да. Ошондо Иса алейхисалам тура калат дагы, ташты ыргытып берет. Ташты таштай берип, кайра намазын окуп кете берет. Ошо ташты да, башын ташка да койбой коет ошондон кийин. Мына бул мисалы, адам баласы намаз окуп аткан болсо, алдыда бир таш болсо деле, ошо таш көрүнүп тургандан кийин, аз намаз окуп бүтүп, ушу ташка бир аз жамбаштап алып, башын коюп алып, эс алам деп, ой ошого кетет. А намазда шашып пишип окуйт дагы, анан кийин айткандай, ошо ташка жамбаштап отурат же башын коюп жатат. Ошентип жалкоолук пайда болот. Эгер ошол таш да көзгө көрүнбөсө, эчтеке болбосо, намазда шашылбайт да, шашпай намазын окуйт, каалагандай ибадат кылат. Мана энди Иса алейхисалам ошо ташка да азгырып кеткендигинен, ошо ташты да таштап жиберди. Энди ташка да жатпай турган болду, башын жерге эле коюп жатып алат эле. Мана энди адам баласын ошол даладагы таш эле ушунчалык азгырткандан кийин, эми мисалы, канча доллар болсо, канча, мисалы, сом болсо, канча алтын күмүштөр болсо, булар мындай эле азгыртат адам баласыны. Ошон үчүн адам баласы дүйнөгө болсо мейли, Алла Таала берсе, Алла Тааланын пазилаты, бирок өтө ал дүйнөгө махаббат коюп кызыкпаш керек экен да. Кызыкса, ал шайтан мүмкүнчүлүк табып, аны азгыртат экен. ومن أبوابه العزيمة البخل والخوف. Жана шайтандын адам баласыга жакындай турган бир жол, адам саран болсо, кедейликтен корксо, өтө шайтан мүмкүнчүлүктү чоң табат. Саран болуп, өзү да жебей, бирөөгө да бербей жүрө берсе же берсем, кедей болуп калам, өзүм кедеймин, бирөөгө берсем, дагы андан да беш бетер кедей болуп калам деп, бирөөгө бергиси келбей, садака кылбай, кайыр эсан кылбай жүрө бере турган болсо, буга да шайтан аябай жакында мүмкүнчүлүк табат дейт. Бул шайтанга өтө бир чоң курал ошо кедейликтен коркуу. Кедейликтен коркпош керек адам баласы. Ошол Алла Таала байлыкпы, дүнүйөбү бердиби, сен да бере берсең, Алла Таала ошончолук бере берет. Муну берсем, акчам азайып калат, өзүм кыйналып калам деп корко турган болсоң, ана такыр бере албайсың да, барган сайын шайтан сага жакындап, сага ээ чыгып алат дейт. إن إبليس لما نزل إلى الأرض قال يا رب أنزلتني إلى الأرض وجعلتني رجيما. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисиде бар, шайтан жерге түшүрүлгөндөн кийин лаанат кылынып айтты: «Я Раббим, мени жерге түшүрүп салдың, мен мойнума лаанат толкуну асып койдуң, мени ташбаранга алдың. Мага эми жерден бир үй бергин, мен ошол жерге келип түнөп, эс ала турган жерим болсун», — деди. Ушунда айтты Алла Таала: «Мончолор сенин үйүң», — деди. Мончо шайтандын уюгу болот экен, шайтандын жата турган жери мончо болот экен. Ошон үчүн мончодо өтө сак болуш керек, уят жерлерин көрсөтпөш керек, бирөөдү карабаш керек. «Мага мажлис бер», — деди, «отура турган жер, шайтандар топтоп бир кеңеше турган жер бер», — деди. «Базар сенин мажлисгөһүң», — деди. «Базарга бар дагы отура бер, шайтандар ошол жерге топтоп ала бер», — деди. Шайтан бүт базарда болот экен. Ошон үчүн бири бирин алдоо, таразыны жеш, уурулук бүт базарда болот дейт. «Мага тамак бер», — деди шайтан. «Тамагың кайсы тамакка бисмилла айтылынбаса, ошол сенин тамагың», — деди. Бисмилла дебей тамак жесек, ошол шайтандын тамагы болот экен, шайтан кошо жейт экен. «Мага шарап бер, ичимдик бер», — деди. «Кайсы суусундукка бисмилла айтылынбаса, ошол сенин суусундугуң болот», — деди. «Мага азанчы бер», — деди. «Азанчы сенин, мындайча айтканда, күйлөр, музыкалар», — деди. «Музыка сенин азанчың», — деди. «Мага Куран бер», — деди. «Ыр сенин Кураның», — деди. «Ырдаш, ырды угуш, бул сенин Кураның ошол болот», — деди. «Мага китеп бер», — деди. «Сенин китебиң ошо денесиге сүрөт чызган адамдардын денеси», — деди. Ошо денесиге сүрөт чызган адамдар, ал шайтандын китеби болот экен. Иж. «Мага бир кайрмак бер», — деди. «Аялдар сенин кайрмагың», — деди. «Аял менен сен элди кайрмакка тутасың», — деди. Ошон үчүн ушул нерселерден өтө сак болуш керек. Илтака шайтанул мумин ва шайтанул кафир, файза шайтанул кафир дахинун саминун касин. Бир момун адам шайтаны менен кафир адам шайтан экөө бир жерге чогуу отуруп калышты дейт. Шайтан, кафирдин шайтаны болсо ушундай семиз, дыңкыйган, жылтырап турат экен. Момундун шайтаны болсо арык, скелет болуп, жыгылайын деп турат экен. Анан кафирдин шайтаны момундун шайтаныга шылдыңдап айтты: «Сен мынчалык арыктап кетипсиң», — деди. Дегенде ал момундун шайтаны айтты: «Мен бир кишинин жүрөгүндө жүрөм, ал дайым Аллахты зикир кылып жүрөт. Тамак жесе, бисмилла айтат, ичимдик ичсе, бисмилла айтат. Тамак да жей албайм, ичимдикти иче албайм, ушинтип таза арыктап кеттим деди. Анан кафирдин шайтаны мактанып калды: «Мен болсо жыргаймын, мен жүргөн адам тамакта бисмилла айтпайт, ичимдикте бисмилла айтпайт, кийим кийгенде бисмилла айтпайт. Ошондуктан мен каалаганча жейм, каалагандай ичем, каалаганча жакшы кийимдер кийип жүрөмүн», — деди. Мына, демек, биз бисмилла айтпасак, тамак жерде да, суу ичерде да же кийим кирерде да, ал шайтан кошо кийип, кошо жеп, кошо ичип, барган сайын шайтаныбыз семирип, бизди азгыртууга ошончолук мүмкүнчүлүгү чоңураак болот экен. Эгер баардыгында ошол бисмилла менен айтып жүрө турган болсок, ал шайтан эчтеке таба албай, арыктап, өзүнөн өзү качып кетет экен да. Кала Расулулла: «Ма салака Умару фуджан илля салака шайтану фуджан гайраллази салакаху Умар». Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: «Умар кирген көчөгө шайтан кире албайт», — дейт. Хазрат Умар шунчалык шариятка бекем, таквалуу болгон. Хазрат Умар кирген көчөгө шайтан кире албайт экен. Эне Хазрат Умарга шайтан такыр жакын жолой албайт экен да. Себеби Хазрат Умар жаңы айткан шарттардын баардыгын, эрежелердин баарын аткарып жүрөт экен. Эгер биз да ушундай ушул эрежелерди аткарып жүрө турган болсок, дайым зикир менен жүрө турган болсок, жүрөгүбүз кең болсо, ач көз болбосок, көрө албастык кылбасак, кек сактабасак, бизден шайтан ошончолук качып, биз ыйманыбыз толук болуп, жакшы жүрөт экенбиз. Анан жаңыдай жүрөгүбүз толо кек болсо, көрө албастык болсо, кибирлик болсо, анда шайтан келип отуруп алып, бизди барган сайын күндөн күнгө азгыртып, өзүгө кошуп, шайтандык кылып алат экен да. Ошол себептен биз, алхамдулилля, дайым жүрөгүбүздө, тилибизде Аллахтын зикири болуп жүрүшкө биз тийиш экенбиз. Ошондо шайтанды өзүбүздөн качырып, биз Аллах Таалага ошончолук жакындайт экенбиз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Аллах Таала ушул окулган мавзуларды жүрөккө сиңирүүчү, пайда келтирүүчү мавзулардан кылып, Аллах Таала ушу жүрөгүбүздү, тилибизди зикир кылуучулардан кылып, ошо шайтаныбызды арыктатып, шайтанды ушундай васвасалардан, азыруулардан сактап, ошо шайтандын ордуна Аллах Таала жүрөгүбүзгө периштелерин толтуруп, жүрөгүбүздү, тилибизди Аллах Таала зикир кылууга ийгилик берип, күч кубат берген болсун. Аллаху акбар.